Кече Теңир атам, муну ошондон калганмын. Көк булуңдун, токойдун, сыза чыккан булактын жээгине салганмын. Ошондо калмагымча калдырап, кытайымча балдырап, атаңдын көрү дүнүйө, асманды карап бакырып, кайыптын баарын чакырып, көктү карап бакырып, көп нерсени чакырып, так ошондо жанагы кара жер бетин ыйледим, калмагынча бийледим. Муну ошондо жанагы кызыл жер бетин ыйледим. Муну ошондо мен шордуп, кытайымча бийледим. Бутум менен бек туруп, бийлеп турдум мен өзүм. Кара жердин кыртышын ыйлеп турдум мен өзүм. Арбайларды чакырып, атын айтып бакырып, бурут ата, буркан, бир жардамың бергин деп, арман күчтөп, үстүнтөп, муну ошондо турганда кайрылып көзүң салгын деп, жардам кылып алгын деп, таң атканча жанагы жаратканга жалбарып, так ошондо турганда алла канчык шыбыргак, күн жарылып, жамгыр жаап, так ошондо жанагы асман ачык, жер бүркө, кадимкидей ду кылдым. Кара кытай канды абегенде суу кылдым. Андан кийин жанагы жердин бетин тоң кылдым. Муну ошондо жанагы зыйкыр арып чоң кылдым, найза бою кан кылдым, кар кылдым. Андан кийин кытайды албан түрлүү жан кылдым, кыңкылдаган кыз кылдым, жердин бетин буз кылдым. Ошол кезде жанагы токой боюн тоңдурдум, ошол кезде чоң кылдым, арып турба салганмын. Аны менен жанагы 6 күнү болгончо аябай кырып салганмын. Ошо келген кытайдын баарын кырып таштадым, калайманды баштадым. Кетип калсам окустан, энекемдин сөөгүн казып алсак, окустан калайманды салат деп, жердин бетин тугулуп, басылбаган чугулуп, ошол кезде кытайдын бир кыйласын кылганмын. Аны менен кытайга дуба салып турганмын. Ошондо кайрылып жолго салганмын, айланайын, маназым аттанып жүрүп алганмын. Ээрчиткеним армажык. Ошол кезде момундай эми жолго салгандан аттанып жүрүп алганда, алдыңда гана турган толчоку Манас. Ушул жерге келгенде эми жерди көрүп бир кейип, Манас элди көрүп бир кейип, энекемдин боз топоң, ошону көрүп бир кейип, так ошондо кылчактап агып жашым бурчактап, 9 гана күнүңө жатканмын. Манас чоң кайгынын өзүнө коштошо албай, жери менен ошондон арман күнгө батканмын. Манас киндик кесип, кир жууган кишиликке бел бууган атаңдын көрү дүнүйө, ар кимдин гана жериңе зор болот. Манас жеринен эзип алган соң, мындай да болсо да кор болот. Ара жолго келгенде ак балтанын чубак кытай гана кытая дей берди. Манас кулак мени жей берип, ак балтанын чубак, ошондо гана көөнүмө калтырды. Манас ушул жерге келгенде ошондо Коңурбайдын өзүнө чачайын деген экенсиң, муну ошондо Коңурга качайын деген экенсиң деп, ошондо урган жана таң көрүнүп, ошондо билбедиң. Ушул жерге келгенде арсылан Манас тилдедиң, эми сен көңүмдү калтырдың. Манас айылынан азган кор экен, айылынан азган жигитке ажалдуу гана өлүм оң экен. Элинен азган кор экен, элинен азган жигитке эмиң эртерээк өлүм оң экен. Манас кече кытайман сансыз мен жалгыз өлбөгөн жерде калышып, өкмөт күрү мүшкүлдү так ошондо салышып, бери карай тартканда, азабын эмиң артканда, анан өлүп албай не болдум? А дүйнөнү мен шорду көрүп албай не болдум? Энекем эми кеткенде, чын ажалы жеткенде, өлөйүн дедим арман, өлбөй калдым кысталак. Өлчөлүү жаным барман, кетейин дегем арман, кетпей калдым талак. Ушул жашоо барынан муну ошондо береги босопону кучактап, болбой ыйлап бушактап, ушул жерде турганда так ошондо кылчактап, айланайын, энеке аман болсо көрөм деп, ажал жетип өлбөсөм, босопоңду көрөм деп, мүрзөңө эми кайрылып. Кабырыңа келем деп, Алнукенин калчадан кеңдиң алып берем деп, асылы менен кайгырбай эми жата тургун деп, элеке муну ошондо береги арбагыңда колдосоң, кыйшайгандан оңдосоң, айланайын, энеке, так ошондо кайрылып, аман болсом келермин, жалгыз да болсом момундай Алнукенин калчага бир кездешип көрөрмүн. Муну ошондо береги арманы жок өтөрмүн, бул дүнүйө жалгандан уялбасаң кетермин, асылы менен курган жан кеңиң алып берем деп, аман болсом, энеке, так ошондо келем деп, кайра кайра кайрылып, так ошондо жанагы энекемдин армака бузуп ыйлап сабылып, так ошондо камынып, ушул жерден бек карап жалдырап эми жатканмын. Азыркысын караса, көп өзөмдү тартканмын. Айланайын, береги эл сагынбас жер болбос, айланайын, Манасым, алышкан душман кем болбос, кудай бетин салбай кал. Энекемдин момундай киндик кесип, кир жууган, кишиликке жандырып, бул ошондо эл бууган энекем эми тууган жер, айланайын, жарыктык, кишиликке жанган жер, менин киндик каным тамган жер. Жерим эске түшкөндө тутамга келбейт кайран жан деп, ошондо Аллакең кайра кайра кычактап, кайра кайра бышактап, ителгидей кайран көз, кайран алман көл кашка, ирбебей көзгө чашкалып, сатанага маталып, айтар сөздөн такалып, так ошондо жанагы коён томук колго алып, муну ошондо береги көзүнөн алмаң салыптыр. Анча менен жанагы ителгидей кайран көз кайран арчып алыптыр. Кайран арчып алганда агып чашып куюлуп, алкымынан буулуп, так ошондо жанагы 17де кезимде атам азисканды жай кылып, алтын таң каңылып, так ошондо жанагы энекемден айрылып, эми жолго салганмын. Азыркысы момундай 50 менен 40ыңдын ортосуна барганмын. Канча жыл өтүп кетиптир, канча жылга жетиптир атаң көрүү дүнүйө. Эненин иши зор экен, энесинен айрылган эр жигиттин кор экен, аталуу иши зор экен, атасынан айрылган азап тарткан кор экен. Так ошондо жанагы элдин баары зор тура, элинен азган кор тура, аталуу адам зор тура, атасынан айрылган азап тарткан кор тура, атасынан айрылса алдан өлүм моң тура. Айланайын, Манасым, так ошондо береги жалгыздын иши курусун, жалгыздын иши жалгыздыр, алсыздын ишиң алсыздыр. Атаңдын көрүү дүнүйө эңкейип бегим жок, эч болбоду дегенде эженден тууган жерим жок. Айланайын, Манасым, өлүп калсам бокустан, ажал жетсе кокустан, ата аалап ыйлап чыгарга, муну ошондо жокторго топо салып топторго жалгыз туяк болсочу. Айланайын, Манасым, анан жаным солсочу. Атаңдын көрүү дүнүйө, бул дүнүйө жалгандан жалгыз кетип баратам, муну ошондо кантейин, алсыз кетип баратам. Ишенгеним бир кудай, иштешерим сен элең. Так ошондо жанагы ишенбедиң көзүмө, муну ошондо жанагы сыр көрсөтүп көзүмө. Кагылайын, Манасым, ушунекей Алокени калчадан өлүп эле калбай деп, ушул дүнүйө жалгандан кечегини чоң көрдүм, эми көрүп эле калбай деп, асылым гана кене балачан, бул дүнүйө жалгандан эми гана болдум жаман, туулган гана жерге келгендик кайра аман кетпейин. Атаңдын көрүп ушул эки тал чокуга кайрылып гана сенден өтпөйүн, өтүп гана барып зор болдум. Ушул жерге келгенде атаңдын көрү дүнүйө ишенбей коюп өзүмө, кайра гана башым кор болду. Жараткан гана кудай алып кетип, жабырды башка салып кет. Атаңдын көрү муну ошондо Манас, муну ошондо берең айкөлдүк менен сүйдүрдүң. Ушул жерге келгенде эми күйбөгө гана, Манас, күйдүрдүң, кара жер менен тең кылдың. Атаңдын көрү эми гана, Манас баатыр, ушул жерге келгенде кайраным гана, Манас, кем кылдың. Атаң окуй жараткан жасабай гана койсоң не болот? Жанды кудай жаратып албай койсоң не болот? Жанды кудай эми салбай эле койсоң не болот? Асылым гана кенем алып кет, канчыгага чалып кет деп, ошондо жана эрени гана калман көй кошко. Элин көрүп кирбейип, мына ошондо жанагы жерин көрүп бир кейип, энесинин кабырын, аны көрүп бир кейип, эрениң алмаң тур деле, мына ошондо маназым атаңдын көрүп курган жан. Аман гана барсаң Таласка, алган жарым арукен, арукен боюнда калып калган күмөн бар, атаңдын көрү дүнүйө боюна гана каткан жүгөн бар. Аман гана Талас сен барсаң, эркек тусак атынып, атын Гүлчөрө деп коерсуң, тоюна 90 соерсуң ушул экиң алмамдан эми мында гана калган белек деп, аманатчанга керек деп, жетим кылбай кургурдуң, ошондо гана багып аларсың. Аман Талас барарсың, атаңдын көрү дүнүйө мынтип гана кепти саларсың. Кече жетип бирге кол берген, бизинге барып жол берген ушул эки алмамдын эми туягы гана ушу болот деп, асылым гана Манас, кор кылба деп, ошондо берегиң элиң алмагын көк ашка кемиң ыйлап турганда, ошондо муңду гана киши чыккысыз күйүтүп, энден уккуса атаңдын көрү дүнүйө эми күңгүрдүп жер ыйлап, так ошондо жанагы Алмамбет менен эр Чубак муну ошондо тең ыйлап, эрен сыргагал ыйлап, караган жандын баары ыйлап, кайың ыйлап, тал ыйлап, кайгырган кара жер ыйлап, тогушумду бийги агына атуу сел ыйлап, күңгүрөнүп ыргалып, анакең күйүт басып муңданып, тогушумду биреги элинен азып букур болгон жалгыз кишиң экенмин, бул дүнүйө жалганда алсыз кишиң экенмин, акыйкатты ак издеп, калыстыкты так издеп көрбөй жүргөн экенмин. Жан жаратып кудурет, кече күнү беш орду өлбөй жүргөн экенмин, так ошондо кордукка баспай жүргөн экенмин, элекимен аякташ жатпай жүргөн экенмин. Так урган жан Манас, Манас, Манас деп, ишенгеним сен элең, ак калпак кызыңыз Алас деп, атаңдын көрү дүнүйө эл болуп эмин калдым деп, ушул эки Манаска так ошондо чорого тең болуп эмин калдым деп, так ошондо ойлосом жорток болгон экенмин, калп элең ойлоп бул ишти коркок болгон экенмин, сандың ойлоп мындай жалгыз жүргөн экенмин. Муну ошондо жанагы атаңдын көрү дүнүйө эй ярамдыгың, Манасым, билбей жүргөн экенмин, так ошондо жанагы көз өнүмө бул сөздү эй билбей жүргөн экенмин деп, ошондо алакең сарала көзүн бурду эле, алакең күңгүрлөнүп туруп эле, алакең эмин найзаң урду эле, алакең айза сайганда, так ошондо коросоң мында мынтип калганда, эй, эми Манас кеп айтат байланайын алаке, так ошондо жанагы менден күнөө көп болсо, так ошондо кечип кой, атаңдын көрү дүнүйө эй ярамдыктың ойлосом күдөрүңдү чечип кой, эй, эмиң алмаң көй кашка келе бери колуңда, эй, кол алышып коелу ушул бешин жеринде, эй, жол алышып коелу. Кече канча сапар сурасам, айтпай жүргөн экенсиң ушул эки сырыңды, эй, кара башка батырып, так ошондо жанагы эй кара боюң качырып сактап жүргөн экенсиң, эй, кызматыңдын энеңе актап жүргөн экенсиң. Эй, билбей болдум окустан, ажал жетпей кокустан, эй, жайланайын алаке, кеңдин карап бербесем, эй, тирүү жүрбөй жүрөйүн, тулбай туна чөгөйүн, эң айланайын алаке, кез келгенде коңуродан, так ошондо жанагы кайрып эми бербесем, мына ошондо жанагы каза жетип барганда, дүйнөгө салганда, так ошондо жанагы эй кунуңду алып бербесем, так ошондо жанагы эй турбай туна чөгөйүн, тирүү жүрбөй өлөйүн, келең алмаң колуңду, так ошондо жанагы тоспойун эми жолуңду, кел алаке момундай, эй, көлдү айра элең кечип кой, эй, түйүнү болсо чечип кой, эй, келең алмаң колуңду деп, ошондон экүүдө айкалышып туруп эле, эми кучак уруп эле, эй, кучакташып турган жер, бирине жүзүн бурган жер, эй, мында минтип турган жер, ошо көздө береге кайрат кылгың алмаң деп кайратын айтып турган жер, так ошондо жанагы айран алмаң көк ашка, эй, күңгүрөнүп ыргалып, күйүт басып муңданып, кандай болсо Манасым эми жолго салайын, туруп өскөн жериме эми Манас барайын, бата берип коюңуз. Кабылан тууганга көршен, эй, касиеттүү жан элең, батаң эки кетпеген, эй, каргышың алыс өтпөгөн, айланайын маназым, алган менде жетпеген, касиеттүү сен элең, эй, эми маназ эр элең, келип ата бериңиз, деп. Ошондо жанагы оң тизеси бүгүлүп, ой, ол басып жүгүлүп, сол тизеси бүгүлүп, эй, сол басып жүгүлүп, эрен алман көк ашка эми бата сурап турду эле. Муну ошондо кылды эле, айланайын береги, багың эми жансын деп. Так, ошондо жанагы, айланайын алаке, жылдыз жанып төбөдөн, ата бабаң арбагы, эй, энең колдоп алсын деп. Так, ошондо жанагы, эй, эми бата бериптир, аман барып эсен кел, деп. Ошондо жанагы эми мана салганда, эй, муну ошондо алакең, эй, батаң эмиң алганда, эй, эми туруп деп айтат: айланайын манасым, муну ошондо жанагы алыс калды таласың, азыркысын безиндин чегинде келип турабыз, кыргыз менен кытайдын чегинде келип турабыз. Эй, ушул эки чубакты, ак балтанын чунакты ээрчитип эми калайын, жерге өзгөзүп калайын. Так, ошондо чубакты о дегенде жанагы чынба чындын бери жагы, бери жагы эмес, сен жагы, сен жагы эмес, мен жагы, ошол жердин өзүнө алып барып келейин, бир көргөзүп көрөйүн, анан жолго салалы. Ошондо жанагы кайрылып жүрүп алалы, ак балтайдын чубагы арбаның ичте калбасын, бул дүнүйө жалгандыр. Так, ошондо жанагы балекетти салбасын деп. Ошондо турганда мындай кебин курганда, андай болсо макул деп, ошондо жанагы эрен айтып акыл кел. Так, ошондо алыптыр ээрчиткени жанагы ак балтанын чубагы, жүрүү чубак кирегей тогуз жолдун томуна. Так, ошондо бейиндин бери башынын оозуна, ошондо жанагы кайрылып эме баралы, кайраң аман салалы деп. Ошондо жанагы ээрчиткениң эр чубак эрен алман көйгөшкө, ошол кезде жанагы үзөңгү бутта чиренип, найза көккө тирелип, мына ошондо жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, мына ошондон экүүдө ат басырып алып тур, ошол кезде безинге эми жолго салып тур, 9 күндүн өзүндө аман болсок келдик деп, кайрылып жерде көрдүк деп. Мына ошондо жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, ошол кезде жүргөндө тогуз жолдун томуна кудай бетин салбай кал, ошол эки кербенчи мына ошондо жанагы басып жүргөн жери экен, эчен жерден ошондо ашып жүргөн жери экен. Өйдө кеткен бир жол бар, Тирбет жолу болчу, айланып өткөн бир жол бар, Ала Тоо жолу болчу, белебей өткөн бир жол бар, Биздин жолу болчу, каптал кеткен бир жол бар, Каңай жолу болчу, өйдө кеткен бир жол бар, мына ошондо жанагы Кашкар жолу болчу. Ошол жердин оозунда, мына ошондо жанагы белебей эткен бежиндин тогуз жолдун томуна эми жүрүп алды эле, жакыныраак алды эле. Жакыныраак барганда, так, ошондо жанагы эрендер гана аң калды. Кумга койгон кумганы куркурап чыгып, кайнаган адамдын көзү жайнаган, ою салган куландыр. Эми бирөө тирүү калбаган, мээ кайнаткан жер деген билсин, эч ким билдеген атаңдын алышып гана душман жеңбеген. Так, ошондо сурасаң, бириндиктин жеринде сырдайрон сардайрон ар жагы 30 күндүк белинде, сазаңдаштын элинде, мына ошондо жанагы макелим алгынды деген, алышып энди жеңбеген, ошол өрөнүң ата дүнүйө эренин өзүнө, мына ошол Коңурбай кабарат какырып, азыркы кашкылып, мына ошол шашып, эми гана кабар салып келе турган болуптур, көзү менен момундай көрө турган болуптур. Ата кокуй дүнүйө туулгандан өлгөнчө сууга боюн салбаган, атаңдын көрү дүнүйө бир жуунуп албаган, этеректей болгон бойлору, мына ошондо жанагы чынардай болгон колдору, ошол кезде жөнөгө жан бүткөндүн баарысын алып жеген жан экен, жеткен жерге момундай барып жеген жан экен, ошол жердин өзүндө көрүп турган жан экен. Касиети бир бөлөк, ошондон келген, ошондо безиндик 30 күндүн ары жакта, ошол жерден жердеген, ата окуй дүнүйө адамбы, адамбы, так, ошондо жаманбы, мына ошондо барарбы, ошону гана тирүү койбогон. Так, ошондо манастын атаңдын көрү дүнүйө, мына ошондо Коңурбай эми биз чындап эле бежиң келгиче, Манас гана бежиң көргүчө, Ала Тоонун өзүнө мына ошондо жанагы алдап салып ийсем деп, андан кийин мындай артынан гана жолго кирсем деп ойлоп гана жүргөн чени бар. Кичиң асылыңдын ашында. Акылдарын чайкашып, алмадай болгон башына 60 сана 1000 мүшкүл жаап жаткан чагында, Көкүтүгандын башында, көп чатактын башында, айбатынан бузуп, азыр кызы калмагың арыстандай куудуп, жанарың кебези бел кең өтүк кечилдиң кады Коңурбай, көлү берзеген доңуздай ал карасын алкынтып, аркасында куюндап шайтан ойноп жаткандай, эң калган таладай, атасыз калган баладай, так ошондо Коңурбай баары бирдей сүйлөдүп, күңгүрөдүп, күлүдүп, ажыдардай чамынып, азыр кызы калмагың кабыландын ашында, азыр түшкөн чагында, Көкөтөйдүн ашында, таш сайынган калмактын тазалары чогулуп, бир биринче сүйлөдүп, өз өзүнчө күңгүрүп, калмагынча кыжылдап, кытайынча кужулдап, жанан кудай бетин салбай кал, чоктой күйгөн эс кара калкыма көзүн салганда, кечиңде жиниңдин эс кара эскизи түшүп эсиде, эмдигиди бир байкап, кыргызга көзүн салганда, кыңгыт эткен көңгүлү ток экенин көр деби, жай баракат күлкү шаң болгондугун көр деби, бейкапарың кыргыздын жаткандыгын бил деби, жанарың алакандай элимдин шок болушуп, күңгүрүп, казан азып, от чагып, өз өзүнчө күжүлдөп жүргөндүгүн билдими, Кабылан Манас баатырдын кан Көкөтөң ашында аботом жок экенин билдим. Кайта кезин салганда, ошондо кудай гана бетин салбай кал. Кайта карап караса, тетигинин учунда Кабылан гана Манастын көзү жок экенин көрдүм. Кайталап гана элдин аралап, кайта көзүн салганда, Кабылан Манас баатырдын өзүнүн жок экенин көрдүм. Жана бир миңге татыган ошондогу 40 чоро кан Көкөтөң ашында келбегенин билдими, алмадай бошуң болгон башынан 60 000 1000 сана жаап жаткан кезекен, томуктай болгон башына 90 000 санаң ошондо ачыркин түшүп эле жаткан кезекен, эскизидин эстетип, иринин баатырын эс кара эзилгенин көрдүңбү, сүрсүгөн эттей чекеси бырышканын көрдүңбү? Тарамышы тартылып, эт жүрөгү чок болуп, өртөнүп кетчүң от болуп, айбатынан жан чыгып, жалаң эки көздүн чуңкуру, казып койгон ороодой, эки көздүн чылпагы, эки казан шорподой, көзү көрдүм буткулдай, азыркысы нес кара, кан манастын булашта жок экенин билгенде, көрүнгөндү жуткудай, кудай бетин салбай кал. Эң азыркысы тамашаң, кудай бетин салбай кал, чабып алам деп ойлонуп, аркы жакка ошондо көз салды. Жанагың арпанан аса жем берип, азыр терин алыптыр, күмүштөн күндө жем берип, күндө терин алыптыр. Жанагың алтын гана куйрук, жез канат, кудай бетин көргүзбө. Мааникердин бок мурун мингендигин көрдөмү, кудай бетин салбай кал, эскизи түшүп эсине. Кан манастын жоктугун пайдаланып алсам деп, кызыктын катуу салсам деп, ат мааникери күлүктү. Бунун кытайын гана минчиң аткен деп. Мааникердин алайын айтканыма көнбөсө, дегеним кылбасаң, алдындагы бурукту. Ачекин такырдап гана чабып алам деп. Кудай бетин салбай кал, азыр кызы нес кара, айбаттанып чамынып, кан коңурбай шерине, калдайып турган бегине, кайта келип жалынып, келтирип кембик салып, айланайын Коңурбай, таянар тузу калканы, кан көкөтүң ашында жок экенин билдим го. Кабылан Манас баатырдын азыр кызы булашта келбегенин сездим го. Буданын булап алсакпы, бузуктун катуу салсакпы, айтканыңа көнбөсө, азаптын катуу кылсакпы, төбөсүнөн бассакчы, төрт түлүгүн чачсакчы, казынасын чачайлын, кайдагы кектин алайын кыжылдаган буруттун, а потом тым тыйпыл гана кырып салайлын. Кеңешишип кеп салып, кеп дүкөнүн улантып, азыр кызын эс кара, айтып сөзүм болушуп, макул, макул, макул деп, бул айтканың акыл деп, айбаттанган эс кара, жана көкөтөйдүн бок мурун канакын келдип чакырып, окул алдында кулундай бири келдип чакырып, эң кабагын түйгүндө, кабыланын көргөндө, каңкайганын бок мурун учуп келген чагында, кан эскерин алдында катын болуп жүгүрүп, жана жаңы келген катындай чекеси жетип тизеге, келин болуп жүгүрүп, кудай бет салбай кал, айланайын деп, ушу эң баштын ийген чагында, нес кара кебин салганы, айланайын бок мурун, кечегиң аш башталып калганда, калк жыйылып алганда, кашыңа толуп баарысын, кудай бетин салбай кал. Биз анан ошондо келгенде, жанагың 6 батман буудай жеп данжыттанган чоң жолуң, 66 бир союп канжыттанган чоң жолу, атасы бар, бата жок, айтканынан ката жок, алышканын койбогон, алты чочкон этинин азыр жесе тойбогон кан жолуйун келгенде, күлүктөн тартуу салгансың, кылгылыкты кылгансың, кебез бел бу кең өтүк кечилдиң аны. Коңгурбайң өзү келип түшкөндө, сулуудан тандап алгансың, ат күлүгүн салгансың. Мен байкушум келгенде, билмексеңге сен салып, ачыркен ары гана көздөй баскансың. Алдыңдагы мааникер бергениң ошон күлүктү, бир биздин мааникер күлүктү. Билгеним бүгүн кыламын, билип турган Манас жок. Башыңа кылыч чабамын, көзүңдү чукуп аламын, көргүлүктүн кыламын, айтканыма көнбөсөң, азабын башка саламын. Ажалдан мурда кетесиң, а дүйнөгө көрөсүң Кудай бетин салбай кал. Башыңды кыйып аламын, төбөңөн мыктап базамын, төрт түлүгүң чачамын, төбөңөн камчы чабамын, төрүңө кудук казамын, мааникерди бербесең, а потом башыңды кыйып аламын деп ушинтип айтканда, бармак тиштеп, баш чайкап, акылынан аң таңдап, шашып кетип ок мурун, эт жүрөгү зиңгирип, тарамышы тартынып, көзүнүн жалын чок чыгып, нес караны көргөндө азыркысы бок мурун эң шашып калган убагы, канга шойго бар деми, жанагы батасын келди байыткан, акылын тапкан кайыптан, катагандын кан кошой, 85те жаш эле, 90го келип калды эле. 90го жашы келсе да, 6000дү күчү бар, артын сала келгенде алты шерлик күчү бар, кыйкыр сала келгенде кыранын баатыр кошойду 40 000 шердик үнү бар. Так ошондо жарыктык азыркысын кошойго баарын айтып болгондо, ошол кезден абакең кирпигин гана ирмеби, жаш кетти, касиеттүү кошойдон кадимкидей ал кетти. Мына ошондон бир эки Манаска кабар салайлы, эң кабар берип Таласка, салам айтып Манаска, кан көкөтөй ашында барын бирдей чакырып, кызыктын катуу салганы, кан эс караңгы тайлар эми кирди бирдешип, эң айттырганым базайлы, эң катты мыктап алайлы, Таласкан кабар салайлы, кан Манастын ошондо чакыртып бүгүн албасак, эртең Кытай чаппасын, сулуу зайып койнуна суук колун салбасын, кашайтып ийип жандарын, эң менмин деген эрлерин баарын чаап албасын, түбүнөн кырып албасын, түшүктүн ишки салбасын. Аманат жандан түгүлүң азыркысын кошоюн катты жазып үлгүрүп, мөөрүн мыктап бас деме. Ошондун бир экиң жанага турган жашайдар, жайма көкүл жай эле, атка жеңил тайгачак, эң так ошондо жашайдар, жайма көкүл бул бала чакырып алды учунду Таласкан азыр баргын деп, эң кудай бетин салбай кал, кан Маназдын өзүнө азыр кызы булгатты аңдап туруп баргын деп, кан Манастын колуна аянбастан салгын деп, болгон толгон мүшкүлдү кан Манаска айткын деп, кылганымды бүгүн кылгын деп, кылыгын ушу Кытайдын ошону төкпөй чачпай кайткын деп, Таласка жөнөп калгың деп. Мына ошондон берекиң жанагы октой болгон мааныкер жашайдарга миндирип, өзөңгү теппей ат минип, ат минсе да бат минип, эң учуп кетчү немеле, асманга учса чымчыктай, сууга кирсе балыктай, чөптүн үстү чымырап, чагылгандар чартылдап, суунун бети чымырап. Так ошондо жарыктык Таласкан эми бармакка, кабарды мыктап салмакка, кан Манастын кайкөлдү чакырып бүгүн алмакка, ажалдан мурдан калмакка, азап мүшкүл түшкөндө кан Манастын артынан эң кутулуп бүгүн алмакка. Так ошондун баарысы түшү түшүп, акыры кары менен жашысы тартып турган чагында, кан эс караң алдында баары бирдей бүгүлүп, кан Манасты көргөндө эки тизи бүгүлүп төгүлүп турган чагында, так ошондо жашайдар ачыркин Таласка гана жөнөп калганда, ошондо учкан гана жебедей сызылып канан кеттиң, жашайдар ачып көздү жумгучаң анамна дегенче, так ошондон айдарың ачыркин Таласты көздөй бет алдың. 1,5 түндүк жол жүрүп, мына ошондон бир экен кан Манастын ордого келип түшкөн чагында, кең Талас байкасаң эң кескилдир жыландай, жыланын байкасаң алты кулач ар кандай, кудай бет. Салбай кал эң адырында аркар бар, тектеринде теке бар, бугачын бугу бар, баары бирде самашып, Теңирдин ушу көлөкө түшүп турган кезекен, каалаган таластын болуп турган кезекен, оюн күлкүң ошондо салып жаткан кезекен, ирсең эл атышып, эрикпесе түндө эле эркин уктап жатышып, билгенин баары кылдышып, бийлеп турган чагында так ошондон жашайдар. Ачыркин келип гана түшкөн чагындагы ай көлүм ана сордугу, азыр кызы жашайдар кирген чагын байкасаң, эң эт жүрөгү титиреп, булчуң эти булкулдап, көзүнүн жашы агылып, көргөн билген баарысы кабары келди бүгүн деп, кымпайбастан баарысы тектеп турган убагы, таң кулайып атканда, тараза жылдыз батканда, таң суюлуп калганда, супа садак атканда, азыр кызың жашайдар Айкөл Манас алдында келип түшкөн чагында, атаңдын көрү дүнүйө тили тишке такалды. Чабып кетчү немеде муну ошондон көрдүңбү? Эр Манасты көргөндө жанагың алтын менен күмүштөн шыр өзүнөн бүткөндөн аңырайган капчыган алкынын бүткөндөй согуп турган жүрөктүн толтозан бүткөндөн асман менен жериңдин тир өзүнөн бүткөндөй, ошондо Манас алдында сүрүн көргөн чагында Кудай бетин салбай кал, көз көрдүм буткулдай көрүнгөндү жуткудай, кырганын баатыр алдында термелгенин көрдүңбү? Эр Манасын сүрүнүн мына ошондон бирикмиш баары түшүп эсине, ачыркин сыздаганын көрдүңбү? Эки колуң анан калтырап, эми кандай кылам деп бармак тиштеп, баш чайкап, мына ошондон жашайдар. Ачыркин толгонуп турган чагында Кабылан Манас баатырга араңда гана соргон калчыңдап, чынан кошо жазган чоң катты Айкөлүңө бергенде, ошого кезден бир экиң ачык көздү чумгучаң арсанын баатыры Манастын бетиндеги сары түк беш байпактык жүн болду. Муруту чөлдүн камыштай, айбатын калбас темирдей Айкөлүң Манас Кабылан Кудай бетин салбай кал, маңдай жазы башы куш бар мында турактыш кочкор тумшук кош кирпик. Эң капталынан ошондо ажыдары чамынды, Айкөл Манас алдында арыстанын камынды. Муну ошондон бери кеңир Манастын алдында жалынып туруп жашайдыр. Ачыркин көзүнөн каны аккан Кабыланын Маназын каттын ошонгусун окуду. Каңгырлы түтөдө кадимки дарты күчөдө кан ичмейин кагымана. Кабылан гана Манастын жанагын тоого чапса таш кескен, белге чапса баш кескен, шибирге койсо өрт кеткен, шилтеген бүт кеткен, кынынан чыкса кылычы кан көрмөйүнчө кирбеген, кубулуна тул бозу кыранын бат нандазың эң ачууланып акыры бетине сары жүн чыгып, көзүнөн жалын от чыгып, чок мурунан чок чыгып, азыр кыз кан Манас Кудай бетин салбай кал, ойна койсо Манасты 18 000 ааламды жалгыз жутуп алчудай кыялына койгондо, кыранын баатыр көк жалың кылдын элдин барысын азыр жалгыз чапчудай, көк жалаң Манас баатырың башыңды чабып алам деп, Айкөлүң Манас Кабылан чагылгандай чартылдап, көк жалың султан Кабылан баатырга чаап баш алган баатыр Манас Кабылан өткүрү чабып өтө алган өткүрү Манас Кабылан көктөн түшө калгандай, көркү күчтүн аргандай, жерден чыга калгандай, жер көтөргөн балбандай, мына ошондон Айкөлүң жанагы турган айдардын мойнуна кылыч кой деми, шыпыр базырга алчуган арстанын баатыры Маназың ачыркин ачуусун катуу түтөдүң, жанагы 12 кыздын кенжеси, Кудайдын сүйгөн пендеси, мусулмандын ордусу, кынча белдин сулуусун. Оймогос бото көзүн ошондон энекең шашылып гана кирген, жан суугалап, көк жалга этегин гана мыкчып турган. Айланайын маназым, эзелтен бизде салт бар го, элчи менен ырчынын башын кыйып албайт деп, күнөө жокко буда деп. Айланайын маназым, кынычыңды алгың деп, кыныңа салып алгың деп. Андан көрө сен ошондо бунун башын алганда не мураска жетесиң? Айланайын маназым, кое бер деп, Айдарды кокуйлап ыйлап жатканда, мына ошондон бир жанагы алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган, 6 жылдык азаптын алдын ала байкаган, артта жүрсө сан колдой, алдыда жүрсө кан колдой абакең, ошоң бакайың, асылың бакай, көк жалың кан Манаска жан соокалап, алдаң сүрүп тургандан, ошол кезде Маназың эң сырттагы кошунду жанагы жаныбарды тарттың деп ачууланып, акыры айбаттанып, чамынып, тышка чыгып камынып, тың этирбей баатырың жанагы турган кылычын чоң түнүн өзүнө, чоң тойгондун мойнуна, чарай турган койнуна бана кылыч койгондо, бир силкип калганда, мойну кетип шупырып, каны кетти агылып, кызыл каны жайылып. Ошол кезде баатырың кылычын эмен арчыды, кынга сылып алганы. Эң ошол кезде баатырдын көзүнөн жалын чок чыгып, азыркы заманазың каптап азыр калчудай жанагы доолу бастын какканда, кирни сурнай тартылып, бакылдатып бакырып, айкырыгы ташарып, кыйкырыгы башырып, туулу бастын какканда, жашын менен карысы, кыр чорунун барысы кыргыл баштап карысы, баары бирдей чогулуп, эр Манастын алдына, кашына келип куудугуп, эми кандай болду деп, эр Манастын сөзүдө тунуп жаткан убагы, акылдардан аңтаңдап шашып турган убагы, кабыландын алдында баары бирдей жүгүрүп, эки түзү бүгүлүп, эми кандай болот деп аңдап турган убагы. Ошол кезде Маназың аттанып азыр барсак деп, жанагы Көкөтөйдүн ашында калмак кытай көп манжы толуп калган кез экен, кызыкты салып элиме болбой калган кез экен, канды суудай төгүшүп которуп калган кез экен, мен жогумду билишип, ачыркин бийлеп гана калган кез экен. Аттанып гана чыгып алайлы.